Салам, достор! Латокен биржасында дагы бир сонун раздача башталды. Бул раздачаны кандай алабыз? Бул описанияда ссылканы басабыз дагы, стартты басабыз. Стартты баскандан кийин мындай Done деп чыгат. Ошо Done ни басасыңар же болбосо мына меню ачылат. Ушул жерден Join, Follow дегендерди басып чыгабыз. Мындайча айтканда, жөнөкөй заданияларды аткарабыз. Мына ушул заданияларды аткарганыбыз үчүн бизге акча төлөп берилет. Азыр мен түшкөн раздачалардан түшкөн акчаны да көрсөтөмүн видеого. Алдын бул раздачаларга кантип катталабыз жана кантип алабыз? Бул токендерди туура катталуу керек, туура жүргүзүү керек баардык заданияларды. Ошондо гана бекер раздачадан акча түшөт, достор, кошелегибизге. Латокенден раздача алуудан мурун биз Латокенден верификациядан өтүшүбүз керек. Верификациядан өтүү видеосун дагы, ссылкасын дагы описанияга коюп коем, ошол жактан көрсөңөр болот. Твиттер керек, Фейсбук, Телеграм, мына ушулар керек болот. Мынакей, Латокен лайк кой дейт. Лайк, автоматический лайк кое берели. Ылдый жылабыз дагы, Rapid Airdrop экен. Бул жерде турган ретвит деген эмне? Ретвит деген бул жерде карама каршы стрелка турбайбы, ушуну басып туруп ретвит деп чыгат өзү автоматически. Мынакей, ретвит деп чыкты. Ошол ретвит дегенди басып койсок, мындай жашыл болуп. Ушул жашыл болуп калгандан кийин биз ретвит кылган болобуз. Ретвит деген ушул болуп саналат, достор. Андан тышкары бул жака дагы төрт досубузду белгилейт окшойбуз. Себеби дегенде, адамдар төрт досун белгилеп коюшуптур. Бирок заданияда дос белгиле деп айткан эмес. Менин телефонум бир аз. Мынакей, достор, лайк койдук, ретвит жасадык. Мына жерде сообщениянын белгиси турган жерди басып туруп, сөзсүз түрдө комментарий калтырышыбыз керек экен. Өзү орусча жазып койдум комментарий, орусча жазып койсоңор деле болот. Эми кайра назад кнопкасы аркылуу биз Телеграмга келебиз. Мынакей, достор, Телеграмга да келдик. Бул заданияны азыр аткардык: лайк койдук, твиттер кылдык, катталдык, анан комментарий жаздык. Бул бүттү. Эми мына It is done, check it дегенди басышыбыз керек. Буну басып, кийинки заданияны аткарабыз. Андан кийинки Твиттер пост дейт. Ошол Твиттер пост дегенди басканда ушул жерге кирет. Андан кийин биз твитнуть дегенди басабыз. Мынакей, достор, буну басып, биз азыр твитнуть кылып келдик. Эми check it ти басабыз кайра эле. Эми бул жерде Join Telegram дегенге басып туруп, Телеграмга катталабыз дагы, кайра эле check it дегенди басабыз. Мына ушундай оңой эле, достор. Мына Join Telegramга катталабыз, кайра It is done, check it дегенди басабыз, буга катталабыз, кайра буну басабыз, буга катталабыз, кайра эле ушуну басабыз. Ушуну басып туруп, андан кийин мына Follow Telegram деп турбайбы, ушуну Телеграмга дагы катталабыз дагы, кайра эле check it ти басабыз. Телеграмга, Твиттерге дегеним. Телеграмга катталып туруп, кайра эле чекитти басабыз, достор, мынакей. Андан кийин Латокендин сөзсүз түрдө твиттерине катталыш керек, өзүнүн официальный. Мынакей, анан чекитти басабыз, Фейсбукка катталабыз, лайк коюп, чекитти басабыз. Андан кийин ушул Латокенге катталган эмайлың ушул деп чыгат, ооба деп. Биз болсо азыр mobile app дегенди басып коебуз. Мынакей, качан гана ушундай сонун коробочка чыкканда, биз туура катталган болобуз. Эми бул токен дегенди басабыз. Мынакей, токен дегенди да бастык. Азыр бир аз загрузка болуп атат, күтөлү. Мынакей, бүттү, достор. Биз ийгиликтүү катталып алдык. Бул биздин реферальный ссылкабыз болуп саналат. Ушул ссылканы басып, адамдарды чакырсаңар болот. Мынакей, достор, Латокенден түшүп аткан монеталар. Аре монетасы түштү, фри монета, HVK, унис трейд монеталар ушундай түшүп эле атат, достор. Ошон үчүн раздача айтылып атканда, сөзсүз түрдө оңой эле жолдор менен катталып коебуз. Бул жак курсу, монеталардын курсу. Бул монеталар менин Телеграм каналыма жайгашып турат. Ютубка чыкпагандардын көбү ушул жака чыгат, достор. Ошондуктан сөзсүз түрдө криптовалюта менен иштөө деген Телеграм каналга кошулууну унутпаңыздар. Описанияга ссылкасын коюп койдум. Андан сырткары ушул жерде каналдын дагы описаниясында ушул каналдын ссылкасы болот. Ошол жерден адамдарды чакырып же кошсоңор болот тааныштарыңарды. Мына, кайсы монетадан түшүп атат, кайсы монета качан чыгат, ошол жөнүндө маалыматтар бул жакта бүт баардыгы айтылып турат. Андан тышкары немеге Google форма толтурууга бул жака жөнөтүлүп турат, кимге түштү, мынадан деп дагы жөнөтөбүз. Андан тышкары биржасынан дагы акча түшүп атат, раздачалар берилип атат, достор. Ушул баардыгы криптовалюта менен иштөө деген Телеграм каналга жайгашып турат. Мисалы, мына, Binance биржасында ушул каналда жөнөтүлгөн, катталганбыз, көбүнө түштү, баарыңарды куттуктайм. Океан токен Google форма толтурган үчүн көпчүлүк адамдарга түштү. Мынакей, достор, дай түшүп атат. Түшүп аткан монеталар дагы ушинтип бул жака жөнөтүлүп турат. Андан тышкары Real Researchтен токен неме раздача келгенде, опрос келгенде жөнөтүлүп турат, дароо кирип алгыла деп. Мынакей, биринчи раундтан түшкөн, экинчи раундка катталгыла деген нерселер. Бүт маалыматтар ушул каналда жайгашат. Андыктан сөзсүз түрдө катталабыз. Криптовалюта менен иштөөнүн заманы болуп жаткан учуру, ошондуктан сөзсүз түрдө бекер монета, кошумча акча иштейли, достор. Баарыңарга ийгилик! Видео жакса, лайк басып коюңуздар. Ал эми Латокенге түшкөн акчаларды кантип чыгарабыз десеңер, анда жакында мен өзүмдүн акчаларымды чыгарып атканда видео снимать этип, Ютубка жүктөймүн.